Учурда Баткен облусундагы Кыргыз-Тажик чек арасынын аймагында чыккан чатактан кийин абал көптөрдүн көз алдында турат. Борбор Азия республикаларынын ортосунда мындай кырдаал туруктуулук өнүгүү алып келбесе турган иш. Колумнист Абдыкерим Муратов бул темага кайрылып, Кыргызстандагы анклавтар менен эксклавтар чек ара чыры жана аны жөнгө салуу туурасында пикирин айткан. Соңку айларда Тажикстан менен Кыргызстандын мамилеси сууп турат. Президенттердин кол алышып, барып келишкенине карабай, кошуна айылдардын чай ичишип, аш жешкенине карабай, аты күлү адам өлүмү коштолгон жаңжалдар ар ай сайын жаңырчу болду. Кийинкиси жана кыйла коркунучтуусу 16 сентябрда Баткен облусунун Лейлик районуна караштуу Максат айылында жеке өрүк деген али чечилбеген жерге тажик тарап курулуш тургузуп ийгенден чыкты. Айрым маалыматтар боюнча кыргыз тараптан бир жоокер каза болуп, 13 жарадар. Алардын ичинен 3-өөнүн абалы кыйла оор дешүүдө. Арасында аскер эмес кишилер да, мугалим, окуучу бала да бар экен. Ал эми тажик тараптан да 3-өө набыт болду дешүүдө. Мындай чырлардын себеби эмнеде? Суу маселесиби, жер талашпы, жол талашпы, чек аралардын такталбагандыгы, эки башка улут болгон үчүнбү? Анысы да мунусу да бар, бирок маселе бир топ тереңде жаткан сайт. Фергана өрөөнү дүйнөнүн жаңы балкандарыбы? Экс-совет тануучу Збигнев Бжезинский Фергана өрөөнүн жаңы балкандар болот деп айткан. Муну айтууда ал бул аймакта элден өтө жыш жайгашканын, этникалык көптүрдүүлүк бар экен деген, исламдын күчтүүлүгүн, адамдардын тагдыры кара жерди иштетүү менен гана байланып калганын, энерго ресурстардын молдугун, бир эле улуттардын 3 мамлекетти калып калгандыгын эске алса керек. Жалпы өрөөн боюнча эсеп кысапка келсек, бир чарчы чакырым аянтка 360 киши туура келет. Бул Өзбекстандан 6 эсеге, Кыргызстандан 12 эсеге, Казакстандан 56 эсеге жеш дегендик. Чет өлкөгө жумуш издеп кеткендердин эң арбыны да ушул өрөөндөн экенине карабай, калктын саны жыл сайын өскөндөн өсүүдө. Бул болсо жер жана суу проблемасын жылдан жылга тереңдетип келет. Ушундай саясий, социалдык, территориалдык көйгөйлөр идеалдуу штормго же чоң согушка шыкак болот дейт Збигнев Бжезинский, андан ары көзү ачыктыгын карматып. Андыктан да эл аралык террорчулардын тажик кыргыз, өзбек кыргыз чек араларындагы КПП-ларга точечный укол ачып жатканы да чек ара сызыктарын тактай албай жаткандыгыбызда бекеринен эместер. Анан калса бир нече чет элдик маалымат булактары согушкерлердин, талиптердин, террорчулардын Ооганстандын Бадахшаны аркылуу 3 бурчтукка жөнөй турганын маал-маал айтып коёт. Аларды колдоочулар сырттан гана эмес, ичтен да жетиштүү. Мына ушундай күчтөр Фергана өрөөнүнө тынчтык бербей, алооланган от жаккысы келет. Геосаясий кырдаалдын кыйындыгы. Соңку жылдарда Пакистанда талиптер бир катар аймактарда бийлик орнотууга чейин жетишип, мамлекеттик аскерлерге кол салууга дээрэ барганы маалым. Алардын айрым күчтөрү Афганистанга оодо. Мындан корккон Тажикстан, Кыргызстан, Өзбекстан аскерий күчтөрүн түштүк чек арачыларына жакын алып келди. Мурдагы ачык турган калк эң эркин карым катыш кылып жүргөн чек аралар таптакыр жабылды. Совет учурунда базар жарманке бир күнү Кыргыз ССР-нен Баткен айылында, бир күнү Тажик ССР-нин Исфара селосунда өтөр эле. Кыргызстандыктар чоң дүйнө менен учактар менен поезддер аркылуу Тажикстандын Калибада, Пролетарск, Ленинабад шаарларынан катташчу. Кыргыз тоолорунан аккан суулар Тажикстандан жана Өзбекстандын суу кампаларын толтурчу. Өзбек кыргыз, тажик кыргыз чек арасынын бир күндө миңдеген адамдар же бул жакка же тигил жакка барып келип иштечү. Анан калса жазгы талаа жумуштары башталган учурда кыргыз фермерлери жерлерине өзбек, тажик мандикерлерин алып келип иштетчү. Тоолу Бадахшандан тажикстандыктар келип, түштүк тарапта дубал уруп иш кылышчу. СССР тарагандан кийин деле ушул байланыш бир аз боло берди. Анан бара-бара чек аралар жабылды да, бул мурда көнүп калган карапайым калктын кыжырдануусун жаратты. Анклавтар жана эксклавтар башоорусу 20-кылымдын 20-жылдарынын орто ченинде Орто Азия 3 республикага бөлүнгөндө ошол бөлүштүрүлгөндөр аябай башы катканбы же атайын ушундай акыры бир күн жарылуучу бомба коюп койгонбу? Бир республиканын ичине экинчи республиканын аймагын сокур ичеги сымал жайгаштырып таштаган. Алардын ирлерин Фергана өрөөнүнүн мисалында айтып көрөлү.
Шахимардан кыргыздар айткандай Шаймардан Өзбекстандын жери Баткен облусунун Кадамжай районунун ичкери жагында тоо арасында жайгашкан. Шахимардан улуттук курамы уникалдуу жер. 1890 жылдагы эл каттоонун маалыматтарына таянсак, негизги калкы тажиктер болгондо 1909 жылкы эл каттоодо негизги калк сарттар деп белгиленген. Кийинки 1917, 1925, 1926 жылдардагы эсеп боюнча сарттар жоголуп, алар өзбек аталып калган. 1930 жылы Шахимардан жери Кыргыз ССР аймагынан Өзбек ССР'ине алып берилген. Анын бир себеби, ошондон бир жыл мурда диний фанаттар Хамзаны ташбаран кылып өлтүргөн соң бул жер советтик шорочул өзбектер зыярат кылган жерге айланганда борборо Хамзадабад деп аталган. 90 чарчы чакырым аянтты ээлеген бул жерлер диний туризмден эс алуучулардын жана пионер лагерлердин мекени болгон. Союз кезинде туристтер, анын ичинде кыргызстандык туристтер да көп каттаган жер эле. Анын бир себеби, Мухаммед пайгамбардын күйөө баласы ислам динин таратууда эбегейсиз эмгек кылган Азирет Алинин буту тийген ыйык жер деп айтылат. Азирет Али мечити бар. Айрым божомолдор боюнча бул кишинин көмүлгөн жери болушу мүмкүн деген жети жердин бири. Экинчи себеби, Өзбек совет адабиятынын негиздөөчүсү Хамза Хакимзаде Ниязи ташбаранга алынган жер деп анын музейин ачышкан. Үчүнчү себеби, табияттын кооз бурчу катары шаар аккан тоо дайрасы жана Курбан көл деген ажайып көлү бар. Жаңы кылым башында жалпы калку 10 миңден бир аз өткөн эле. Алардын 9% кыргыздар болсо 91% өзбектер түзгөн. Жыштыгы 111 киши. Бул жерликтер чоң Өзбекстан менен байланышууда көп кыйынчылыктарга учураган. Өзгөчө жемкорлукка малынган чек ара, жол коопсуздугу, санитардык жана ветеринардык көзөмөл кызматтары аларга чап жабышып, аларын алып, анан гана жеары жеп берип өткөрчү. Сох Өзбекстандын эксклава, дүйнөдөгү анклав аттуулардын нериси. Баткен облусунун Кадамжай районунда анклав катары жайгашып, Лейлек жана Баткен райондорун сүлүктүү шаарын өлкөнүн башка аймактары менен байланыштырган жолдун тому. Чоң кан жол ушул айылдан өтчү. Кыргыз Республикасынын жарандары, мамлекети бул жерден аябай кыйналды. Бир нече жолу улуттар аралык жаңжалдар ушул аймакта болду. Акыры кыргыздар айланма жол салып алды. Соктуктар ар дайым кыргыз тараптан сок дайрасын бойлогон жана Өзбекстанга түз өтүп кете турган жолду бул өлкөгө коридор катары берүүнү суранып келет. Андай болгондо Кыргызстандын эки району өзү анклав болуп калбайбы деп кыргыз бийлиги макулдук бербейт. Соктун жери 352 чарчы чакырым, калкы 74 миң, жыштыгы 210 киши. Фергана өрөөнүндөгү гана эмес, дүйнөдөгү айыл жерлериндеги эл эң эле тыгыз жайгашкан кыштак. Согуш башталганда 1942 жылы өзүнчө район болуп уюштурулган, бирок 1959 жылы кайра эле Фергана облусунун Риштан районуна карап калган. Өзбекстанга караган аймак болгону менен 99% тажиктер. 0.8% кыргыздар. Эгер калктын улуттук курамына караганда бул аймак Өзбекстанга каратылышы керек эле. Бул жерде да бомба жатат. Варух, Тажикстан үчүн эксклав, Кыргызстан ичиндеги анклав. Сагдуй облусунун Исвара районуна карайт. Жери 130 чарчы чакырым. Калкы 44 миң киши, 1 чарчы чакырымга 350 киши туура келет. Улуттук курамы боюнча 99.99% тажиктер, калганы кыргыздар. 1870 жылдан 1990 жылга дейин калк саны 20 эсеге өскөн. Төрөлүү абдан көп аймак. СССР кезинде эле 1982 жылы жана 1989 жылы улут аралык жаңжалдар чыкканы катталган. Барак, Өзбекстан ичиндеги Кыргызстан. Анжиян облусунун Коргон Төбө районунун ичинде калган Ош облусунун Карасуу районунун Акташ айыл өкмөтүнө каралган айыл. 1955 жылы Москва Кыргыз ССР'нен Ворошилов колхозунун жерлеринен Өзбекстанга пахтага алып берип койгондо Барак анклав болуп калган. Башында 230 гектар жерде миңдей киши боло турган. Алардын 60% кыргыздар болчу. 2010 жылы Ошто этникалык кагылыш чыккан кезде айылды 250 кыргыз таштап кеткен. Кийин аларга Оштун тегерегинен жер берилип, көбү көчүп келишип, ушул тапта 20 дай гана үй бүлө калганын айтып жатышат.
Барак кыргыз айылы болуудан калып жатат. Кудай жалгап Өзбекстандын жаңы бийлиги 2018 жылдын 25 декабрында Акташ бирлешкен өткөрмө пунктун ачып, мурда Анжиян жолундагы достук, дуслук өткөрмө пунктуна чейин барып, андан өтүп жүргөндөргө кыйла жеңилдик түзүлгөнү менен Кыргызстанга кеткен барактыктар туулган жерине кайтып келиш келбеши күмөн. Ушул сыяктуу ири анклав жана эксклавтардан тышкары майдалары да бар. Алар Кыргызстандын ичиндеги Өзбекстан жерлери, Чоңгара, Жангайл, Өзбекстандын ичиндеги Тажикстан жерлери, Сарвак, Кайрагач, Тажикстандын Мургаб жана Жиргетал кыргыз райондору бар. Чорку өңдүү үч жагын Кыргызстан ээлеп турган тажик кыштактары да проблема жаратууда. Кыскасы, Фергана анклавтары жана эксклавтары мындан ары кандай болот? Аймактык этникалык конфликттерди токтотууга болобу? Бул жерде анклавтарсыз жана эксклавтарсыз мамлекеттерди түзүүгө болобу? Чоң суроо, чоң көйгөй. Бул проблема кандай чечилет? Албетте, эң биринчи жолу чек аралар толук такталышы керек. Бирок мындай тактоо такыр мүмкүн болбой жатат. Талаштуу жерлер аз эмес. Алардын чечилиши кыйын. Экинчи жолу, үч өлкө ырыс ынтымакта жашоо үчүн бири-бирине транспорттук жана экономикалык кыр көрсөтүш керек дейт. Мисалы, Кыргызстандын Бишкек, Жалал-Абад каттамында жүргүнчүлөрдү ташый турган поезд багыттары боло турган. Кысымдардан улам ал каттам токтоду. Кыргыз тарап ашуу аркылуу автожолун куруп алды. Тажикстандын жана Өзбекстандын казынасына пул түшпөй калды. Алардын жолулаш жүргүнчүлөрү да бир каттамдан айрылды. Муну түшүнгөн Өзбек бийлиги Ташкенттен Балыкчыга жайында поезд жүргүзүүгө мажбур болду. Анан дагы айрым кыргыз саясатчылары Тажикстанды экономикалык блокадага алып баруу зарыл. Ал жакка күйүүчү май, анан жайкы аптапта суу өткөрбөш керек деп чыгарышты. Мындай кылууга болбойт. Казынага акча түшпөй калганы аз келгенсеп, карапайым адамдарга кыйын болот. Элдин элге жек көрүүсү өсөт. Бул гумансыз чечим. Ислам Каримовдун бийлиги Тажикстандын рогун кесин курууга ушунча каршы туруп, жолун бууп салган. Болбой эле тажиктер бул ири долбоордо ишке ашырып жатат. Мындан бүт борбор Азия, анын ичинде Өзбекстан өзү да бутат. Себеби энергетикалык коопсуздукту азайтууга рогун кеси чоң көмөк көрсөтөт. Үчүнчү жолу жер алмашуу. Бул да арга кеткендеги абал. Азырынча чоң жерлер алмашыла элек. Дегеле алмашуу кыйын. Мисалы, Өзбекстандын Шайхмарданын сурап эле көрөлү. Алмашуу үчүн алар кайсыл чөлүн сунуштар экен. Кайра эле анклавтар жарылат. Жакында Араван районунун аймагындагы Керкүдөң суу амбары менен Гүлбар жакта бир жерлер алмашылды деп жатат. Бирок кимге канчалык пайдалуу болгонун али аңдай элекпиз. Ошон үчүн азыр конфликттерди чечүүнүн бирден бир жолу өз ара түшүнүшү, чек арага жакын аймактардын жалпы инфраструктурасын көтөрүү. Автордун пикири редакциянын көз карашына дал келбеши мүмкүн. Маалымат булагы Спутник KG сайты.